кутмандуу күнүңөр менен балдар Кезектегі математика сабағын баштайбыз Илім – деңіз білім – қайық. Адамзаттың ақыл есін арттырыш үчүн білім алу керек Білім адамды алдыға жылдырған чоң күч ал адамдың өмір бою колдоно отырған құралы. Сабақты құнт қойып угуп сабаққа көңүл бұрып, угуп түшүнүп маселе мисалдарды эсептөөдө алган билимдерибизди Бүгінгі сабактын темасы онго толықтап кемитүү Бүгінгі сабақта екі орынды сандан бір орынды санды кемитүүдө онго толықтап кемитүүнүн тартибин білесіңер. мисалдарды салыштырып далилдеп жыйынтык чыгарууга өсіңір. аларды түшіндіріп, айтып бере аласыңар Балдар, бүгінгі сабаққа Білбесбек сіздермен бірге оқып, математиканы үйренуге келіптір. Білбесбекке жардам беріп, қайықта берілген тұйнтмалардың суммасы 12 болған тұйнтмаларды тапқыла. 7 қошу 5 барабар 12. 8-ке 4-ті қошсы 12. 6 менен 6-ның суммасы 12. 9 жана 3 бул 12. Суммаларды табууда кайсы ыкманы колдондуңар? Оба, биринчи кошулуучуну 10го толуктоо ыкмасын. Экинчи кошулуучуну биринчи кошулуучу 10го толукталгыдай бөлүктөргө бөлүп, биринчи бөлүгүн 10го толуктап кошуп, кийин экинчи бөлүгүн кошуу менен суммаларды таптык азаматсыңар кийинки тапшырманы аткаралы алтыга төрттү кошууну жана жетиге төрттү кошуунун чыгарылышы менен туташтыргыла алтыга төрттү кошуу үчүн төрттү эки жана эки деген бөлүктөргө бөлүп алтыга биринчи экини андан кийин экини кошуу менен сумма 10 экендигин таап алабыз ал эми жетиге 4-ті үчүн төрттү жетини онго толуктоо менен 3 жана 1 деген бөлүктөргө бөлүү менен эсептөөнү жүргүзөбүз жетиге ті кошсо сумма 11 билбесбекке жардамдашып саңға түртті қошуының ұқмаларын туура пайдаланып есепті өні туыра атқаралдыңар. Емі, бұл тапшырмада билбесбек судан өті үчүн 5 санының құрамын айтып бериш керек ал білбей жатыптыр білесіңер билесиңерби келгиле анда беш санынын құрамын билбесбекке есіне салып айтып берелі. 5 бұл, 2 жана 3. 5 бұл, 3 жана 2. 5 бұл, 4 жана 1. 5 бұл, 1 жана 4. Азаматсыңар білуеспекті судан өтігі жардамдаштыңар. Емі ал есінен чығарбай, мисал маселе шығаруда қолды налад. Кікі тапсырма, есептөулерді озыкке атқарумен, судағы тақтайларды жинастырабыз. 12-ден 2-ні 10, 13-мен 3-тің айырмасы 10, 14-мен 4-тің айырмасы 10, 10-дан 8, 10-дан 4 6, 10-дан 3-ті кемитсе 7. Сандарды айырмасын дұрыс табалдыңар, азаматтар. Емі Білбеспектін сілердің жардамың арсыз, өз алдынша, шығарған мисалдарың қарап көрі өлік. Тек 11, кеметі 6, 4 емес, 5. 12, кеметі 4, 7 емес, 8. 13, кеметі 5, барабар 9 емес, 8. 8. Білбесбек емне үшін туура шығара алды деп ойлойсуңар Білбесбек эмнени билүүсү керек еле? Оба балдар кемитүүнү туура атқару үшін. кемитүү амалындагы сандардын аталышын сандың құрамын, сандан санды кемитүүнүн ережесін билүү керек кийинки тапшырманы қарайбыз. 13 кемету 3 кемету 2 бара 8. 13 саннан қанча жолу кеметті? Қанты батқарылды? 13-тен 3-ті жана 2-ні кеметіп, айырма 8 екенін таптық. 16 кемету 6 кемету 1 бара 9. 14 Geү 4 кемү 3 баравар жети. 15 кемү 5 кемүү 4 баравар 6. Сандын он дугун жана бирдиктерін анықтап, кемүү үчү бөлүктөргө бөлүп кемүүүр атқарылды. Билбесп да үйрүп алдым деп жатат. Кінкі тапшырма кеметүүдөггү сандарда тайбыз жана, он экиден бешти кемитүүнү аткарабыз он эки кемитүү беш барабар канча кемитүү амалындагы сандарды атагыла он эки кемүүчү беш кемитүүчү кемитүүдөн келип чыккан натыйжа айырма он эки менен бештин айырмасы канча он эки канча орундуу сан Оба, 2 орын тұсан, ал 5 саны че? беш саны 1 орын сан Қандай жол менен чыгарууга болот деп Емесе, эмесе орын орундуу сан он 5 орын орундуу сан қарағыла. кемитүүнүн тартибин карагыла он экиден бешти кемитүү үчүн кемүүчү онго жеткидей беш санын эки жана 2 деген бөлүктөргө бөлүү менен а дегенде 12ден 2ни кемитебиз. 10. Кийин 10дон 3 деген митебиз. Барабар 7. Биз 2 орунду сандан 1 орунду санды кемитүүдө бул тартип менен иштедик. Демек 10го толуктап кемитүүнүн тартибин эске сактагыла кемүүчүнүн ондук бирдиктерин аныктайбыз кемитүүчүнү ыңгайлуу бөлүктөргө бөлөбүз башкача айтканда сан курамына келип чыккан сандан кемитүүчүнүн экинчи бөлүгүн кемитебиз кемитүүнүн тартибин колдонуп кийинки сандардын айырмаларын табабыз 13 менен 4 түн айырмасын табабыз 13 dün 3 dü cana 1 di aldık. 10 kaldı. Demek kemit 3'ü de, 4 de, 3 de, cana 1 degen bölüktörgü bölüp 13 kemiti 3 kemiti 1 dep çazabız. Kim 3'ü 13'ten 3 dü kemitip 10 gocet girildi. 10'dan 1'di dü 9 kaldı. Uşunda ile kem üçünü 10 go, 7 gürü, 10 go, toluq toluq masım enen 13'ten 5 sanı kem etip kürülü çü? 13 menen 5'ten ayırmasın tavavuz. 13'ten 3 tü, jana 2'ni kem etip aldık. 10 kaldı. Demek kem etip 3'ü 5'ti 3 және 2 деген бөліктерге бөліп 13 кемитүү 3, кемитүү 2 деп жазабыз. Кемуші 13-тен 3-ті кемітіп 10-ға жеткірді. 10. 10 дон 2-ні кемитсе 8 қалды. Кейінгі тапсырма кему үшін 10-ға жеткирүү, 10-ға толықто ықмасы менен 14-тен 5 санын кемі 14 менен 5-тен айырмасын тап 14-тен 4-ті жана 1-ді кемі тіу алдық. 10 қалды. Демек, кемі 5-ті 4, жана 1 деген бөліктіргі бөліп, 14, кемитүү 4 кемітү 1 деп жазабыз. Кемүүчү 14-тен 4-тү кемитип 10-го жеткирилди. 10. Жет 10-дон 10 1 ди кемитсе 9 калды. Ал эми кийинки тапшырмада 14-тен 6 санын кемитип көрөлү. Кемүүчүүнү 10-го толуктоо ыкмасын колдонуп түшүндүрүп чыгарабыз. 14 менен 6-ның айырмасы қанша болады? 14-тен 4-ті жана 2-ні кемітіп алдық. 10 қалды. Демек, кемітіпші 6-ны 4 жана 2 деген бөліктерге бөліп, 14 кемітіп 4, кемітіп 2 деп жазабыз. Кемітіпші 14-тен 4-ті кемітіп, 10 ғо жеткерелді. 10. 10-дің екені -10, кеметсе, 8 қалды. 14-тің 6 санын кеметуді, дағы, кеметчі 14-ті 10 ғо жеткерейіп, адегенде 4-ті кеметіп, кейін қалған бөлігі екені кеметіп алдық. Кеметчіні 10 ғо толықты, -то, 10 ғо жеткері ұқмасы менен, 14-тің, 7-іне, жана 14-тің 8 санын, кемитүүнү билбесбек мындай чыгарыптыр угабыз он төрттөн жетини кемитүүдө кемүүчү он төрттү онго жеткирүү үчүн кемитүүчү жетини төрт жана үч деген бөлүктөргө бөлүп он төрт кемитүү төрт кемитүү үч деп жазып он төрттөн төрттү кемитем дейт он 10 үчтү кемитти жети ал эми он төрттөн сегизди дағы. дагы 14 он төрттү жет керіп, жеткирип кемитүүчү сегизди төрт жана төрт деген бөліктіргі бөліп, 14 төрт кемитүү төрт кемитүү төрт деп жазып он төрттөн төрттү кемитсе он ондон төрттү кемитсе алты деп таап алды билбесбек азамат экен онго толуктап кемитүүнүн тартибин жакшы түшүнүп калыптыр кийинки тапшырма балдар дагы бир жолу кемитүүдө кемичүнү онго толуктоо ыкмасын колдонуу менен он экиден төрттү жана он үчтөн алтыны кемитүүнү иштеп көрөлү нурбек төмөндөгүдөй иштептир угабыз 12-ден 4-ті кеметті үйтін 12-ні 10-го жет керіп, 2-ні кеметті 10, 10-дон 2-ні кеметті бара бар, 8. 13-тің 6-ны кеметті үйті, кеметті 13, 13 10-го жет керіп, 6-ны 3, жана 3 деген бөліктіргі бөліп, 13, кеметті 3, кеметті 3 деп жасды 13 кемитті 3 ті кемитсе, 10-дон 3 ті кемитсе, 7-ті қалды. Демек, Нұрбек тағы 10-ға тұлықтап кемитінің тәртебен ері жесін жақшы түшініп түр. Кейінгі тапшырма балдар, маселе. Маселенің шығарылышын жана сұрылысына жоғып тұрды, өз екі тавауыз. Маселені оқуы бұз. Чоң себетті 8 килограмм алча ал эми кичинекей себетте 6 килограмм алча бар 2 себетте канча килограмм алча бар маселе эмне жөнүндө болду алча эмне белгилүү экен чоң себетте 8 килограмм алча кичинекей себетте 6 килограмм алча бар экендиги маселенин суроосу 2 себетте канча килограмм алча бар эки себетте канча килограмм алча бар экендигин табуу үчүн сегизге алтыны кошобуз барабар он төрт килограмм маселенин жообу эки себетте он төрт килограмм алча бар эми чоң себеттеги алчалар кичинекей себеттеги алчаларга караганда канча килограммга көп экендигин тапкыла канчага көп қанчаға аз екендеген табу үшін чоң сандан кичине санды кеміту менен табауыз. 8 кеміту 6 барабар 2. Чоң себетте алчалар, кичинекке себеттегі алчаларға қарағанда 2 килограмға көп. Кейінке маселені оқой бұз. Балдар 16 килограмм жүзім чоғыл тұшты. Анын 6 килограммынан шире жазашты ал 2 кг килограмм жешти килограмм жүзім қалды. маселе эмне жөнүндө болды, маселе жүзім жөнүндө болду эмне белгилүү бардыгы 16 килограмм жүзүм жана 6 килограммдан шире жасалгандыгы 2 килограммдыгы жешкендиги белгилүү маселенин суроосу канча килограмм жүзім қалғандығын табу керек кантип чыгарабыз 16-дан 6-ны жана дағы 2 кемі тәуіз. Маселенің жообу 8 килограмм жүзім қалған. Емі кейінке тапшырманы 2 орынды сандан 1 орынды санды кемі түнін тарты біменен түшіндіріп Жылдыз мисалдарды төміндіңді шығарып түр. Уғауыз. 12-ден 7-іні кеметі үшін 12-ден 2-ні жана 5-ті кеметіптір. Бара бар 5. 11-ден 8-і кеметі үшін 11-ден 1-ді жана 7-іні кеметі. Бара бар 3. 12-ден 9-і кеметі үді 12-ден 2-ні жана 7-іні кеметіп айырма 4-ті кәнін тапты балдар жылдыз туура иштедиби Оба жылдыз эки орундуу сандан бир орундуу санды кемитүүнүн онго толықтап кемитүүнүн тартибин жакшы түшүнгөн кийинки тапшырманы билбесбек кемитүүнүн тартибин колдонуп түшүндүрүп берүү менен чыгарам дейт угабыз балдар эки орундуу сандан бир орундуу санды кемитүүнүн тартиби боюнча 13-тен 5-ті кеметі үшін, кеметі 13, 10 ғо жеткідей, кеметі 3 жана 2 деген бөліктіргі бөліп, 13-тен 3-ті жана 2-ні кеметіптір. Барабар 8-ті үшіндай эле тартепте, 18-тен 9-ті кеметі үшін, 9 ду 8 жана 1 деген бөліктіргі бөліп, дегенде 8-ді, 1 бирди кемитүү менен айырма тогуз экенин таптыр. ал эми тен бештен алтыны кемиткенде кемичүү онго жеткидей кемитүүчү алтыны 5 жана 1 деген бөлүктөргө 15 тен 5 бешти жана 1 бирди кемитиптир айырма тогуз болду он кеміткенде, кеміті кемиткенде кемитүүчү тогузду жети жана эки деген бөлүктөргө бөлүп он жетиден жетини кемитип жана дагы экини кемитти айырма сегиз чыкты балдар билбесбек силерге рахматын айтып жатат билбегендеримди силердин жардамыңар менен билүүгө жетиштим балдар билбесбек кемитүүнү туура аткардыбы ооба балдар билбесбек жана силер дагы Бүгінгі сабақта құнт қойып ұғып, түшүнүп мисал маселелерди чыгарууда математикалык тил менен түшүндүрүп чыгарып айтып бере алдыңар бүгүнкү сабакта үріндіңір? Бүгін бүгүн сабакта толықтап толуктап кемитүүнү эки орынды сандан бір орынды санды кемитүүдө кемүүчүнү онго жеткидей онго толықтап кемитүүчүнү ыңгайлуу бөлүктөргө бөлүп 10го жеткидей биринчи бөлүгүн кемитип кийин экинчи бөлүгүн кемитүүнү го толуктап кемитүүнүн тартибин го толуктап кемитүүгө карата мисал маселелерди чыгарууну үйрөндүк азаматсыңар балдар окууларыңарда ийгиликтер көп болсун жалаң жакшы бааларга татыктуу болуп Жашың орды дағы дағы ийгиликтер коштолсун күніңір көңілді өтсін. саламатта калгыла балдар